Өткөрүлүп жаткан көп окуган көптү билет аттуу иш чарага кош келиңиздер. 4 февраль бүткүл дүйнөлүк китепти белекке берүү күнү. Танда дагы 2012 жылдан тарта китеп берүү күнү белгиленет. Анда эмесе сөз кезеги Сейтек мектебинин мүдүрү Чынара Темиркуловна эжебизге суналат. Балдар, азыркы өнүккөн өлкөлөрдү караганыбызда эмне үчүн алар ушунчалык өнүгүп кетти десек, алар ушу кичинекейден баштап китеп окушат экен да. Алар окушат экен. Билимге маани бергендиги үчүн, китепке маани бергендиги үчүн ушундай алдыга чыгып кетишиптир да. Ошондуктан бул китептин адам баласынын өнүгүүсүндөгү ролу аябай чоң. Китептин пайдасын айтып өтсөк, аябай көп, аябай чоң. Кандай болгон чакта дагы күндө жок дегенде 20-30 бет китеп окуп калсак, бул биз үчүн эмне экен? Көндүм болуп калат. Анан ошол көндүм боюнча кетсек, бизден кийинки балдар дагы эмне кылат? Китеп окугат. Окуган китептерибизди сөзсүз түрдө өзү эле окуп, анан өзүбүздүн китеп текчебизге салып таштап койбостон, анан эмне кылайлы? Досторубузга, факультет класстагы досторубузга эмне кылайлы аны? Белек болуп берели, алар дагы окусун. Эжекеге ушул учурдан пайдаланып чоң рахмат айтам. Эжекенин ушундай балдар менен чыгармачылык иштегени, изденгени бизге аябай жагат. Эшигиңизге Райхан эжеке ийгилик. Акбар Кубанычбеков, кең пейли кыргызым. Көчүп конуп ала тоого келген биз, каным кыргыз биз, байыркы элденбиз. Канчалаганы кайгы башка түшсө да, кемеңгербиз, кыйын күндү жеңгенбиз. Абалтадан арулуктан дос куруп, ата сөзүн көкүрөккө толтуруп, аруу тилек, аруу жүрүп биздин эл, ай жылдызга жеткенде айыл кол сунуп, наркы бийик сөздүн соңун улаган, нар көтөргүс ой түйүнөн чубаган, намыска бек эрлер өткөн жол салып, нактагырбыз элин жерин кураган. Билимге бай кең мекен, изи багыт тарыхым мол сенде кең, иши менен эл ичинде үчпөгөн, илгертеден атам кыргыз жердеген. Эртеңибиз алаканга салгандай, эркин элбиз канаттарын жайган жай, эл жерине жүрөгүңдү бергениң, эң бийикке чыксын десем тайынбай. Тереңде асманыңдын кушу бар, таштан ташка эргип аккан суусу бал, тулпар минген, калпак кийген элимдин, те бийикте желбиреген туусу. Биздин мектеп туурасыбак курчалган, чатырынан күндөн түшкөн нур тамган, келечекке тарбиялап талгандып, баарыбызга билим берген уртандан. Кызыктырып чакыргандай алыс жак, кыял менен туш тарапка чабыттап, темир канат балапандай эңсейбиз, тез жетирип өсөбүз деп шатырсак, теребелди нурга берип шаттанып, терезеден агып кирип ак жарык, келет ойнойт биз отурган класска, келечектүү максаттарга аттанып, биздин мектеп көзгө сүйгөн караны, билим алып бийиктерге баралы, эже агайлар эне атадай сезилген, эң бир чындык эсибизде калалы. Сөз сүйкім уғылат, жақшы сөз күнді жылы ұрап, жақшы адам сөзгө түшінат, жақшы адам сөзгө жығылат. Айралбай ақты қараны, там-тамдап ойды ұтталаны, тажатат сөзгө түшінбөй, адамдың арсыз жаманы. Қартаң бұ, жаш бұ, бала бұ, танылат сөзді болы. Сөздерге мani берчекен, байқасан ата бабаны. Ата екен да, аты ұлы, перзенті үшін жер тырмалап қазып құдық. Менет кылып күнү түнү баласы үчүн алы жеткен жумушуна болуп курдук. Ата деген ата экен да өзү улуу, ул кызым деп жерге сууга өзүн улуу, балдарынын амандыгын тилейт экен, турса дагы өзү улуу. Бала өсүп кызматына кайтып келер,
аман болуп ден соолукта жүргүлөчү, перзент үчүн чоң болсуңар ата силер. Атакемдин бай болушун эмес, бар болушун каалаймын. Себеби ата мени жашоомдо огута алайын. Балдарым деп сени чачың аганды, ар биринин эмгегиңди баалаймын. Ачык болсун дайым жайнап маанайым. Сені дүйнө жашоо берген энегем, басқан жолың бийик ашуу берген, жан кейткен азаптарға чыдаган, кайрат күчүң аска тоодо берген. Балам үчүн төккөн ыңгысык мээримин, айтып бүткүс асыл бутка теңген. Сен мен үчүн өрөс чачкан шоолорсуң, өмүрдөгү түгөн бөгүн берген. Кыйын күндө кыйбас дагы алмашпас, кең ааламда жалгыз гана энекем. Турмуш орун кебел бештен көтөгөн, жер үстүндө адам деген жерден. Dimdik beni, kıyım uçurdu cennet. Sınavını görürüz, cennet ынтымақты ата-эне менен, балдар менен, достор менен, үй бүлө менен баардык учурда тил табышып кете турган нерсеге бир себепкер бул китеп. Биз китепти канчалык көп окуган сайын биздин дилибизде, жүрөгүбүздөгү чыга турган сөздүн баардыгы айтылат. Эгерде биз капаста калып калсак, китептен, окуудан алыс болсок, анда биз оюбузду да жетек айта албайбыз. Ички дүйнөбүздөгү баягы айта турган сөзүбүз ичинде сыртка чыкпай калып кетет. Ошон үчүн эң негизгиси көп окугандын пайдасы болуп. Мынакей көркөм окуп, китеп жөнүндө аябай жакшы мынакей даярданыпсыңар. Биз силер менен сыйынтанабыз, силерге ишенебиз. Биздин келечегибиз силердин колуңарда. Кудай буйрса мынакей силер көп окуйсуңар, себеби силер бишкектеги эң жакшы, эң алдыңкы мектепте окуп атасыңар. Ушунчалык балдардын жан дүйнөсүн ачып, мындай ата-энелер менен жолуштуруп, кандай мындай бир аз болсо дагы мондай бир саз жан дүйнөңдө бир дүрбөтүп бере турган ушундай жакшынакай кечени уюштурупсуңар. Анан мен да келгениме өтө кубанычтамын. Анан ушул мугалимдерге терең ыраазычылыгымды айтам. Келечегиңер кең болуп, дүйнөлүк балдар, кыздар болушуңарды мен каалайм. Ата-энелер бүгүнкү байрамыңар менен мына балаң сенин күзгүң дейт да, сен кандай болсоң ошо күзгүдөй болуп сени чагындар дейт. Мына атабыздын көзүнөн жаштыктыгы мен атаңардан кийинге чейин бүтпөй койду. Себеби ушунчалык жакшынакай көркөм окуу жакшынакай болду. Жайнап чуркап келет, начиталарга жагат, анан ар бирине көңүл буруп, сабактар оңол, кыргыз тилин үйрөнүп, анан моундай жакшынакай иш-чаралар көп болот. Бул балдарды ынтымакташтырат, көп нерсе билдирет. Анан мен бир арманым ушу бардык эң атам ушундай мүмкүнчүлүгү жок мектепте окутканга, жанагыдай мектепте окуп атабыз, эми ада болсо эчтеке эмес, баягы основаны алып атат. Анан кийин мен
чоң ыраазымын мугалимдерге, баарыңарга, балдарга, мен ушу класстагы балдарга да ыраазымын. Ушу Алина мындай жашынакай кылып кошуп алышты, бөлөктөбөй жаңы келгенде. Мугалимдерге аябай ыраазымын. Ар бир кичинекей бир эмеңди илип алып арткыганга аракет кылат. Сөздөргө бир аз техникалык маалымат кошуп кетейин. Силерге тиешелүү маалымат китеп окуганда башка нерселерди жиштирип, музыканы өчүрүп, телевизорду өчүрүп, телефонду өчүрүп, китепти колго алып, жакын эмес, өтө алыс эмес, 25 сантиметр, 30 сантиметр тегерегинен мондай колго алып, көңүл көрүп, китепке эле алып берип көңүл көрүп. 10 мүнөт окусаңар, же болбосо 15 мүнөт окусаңар, окусаңар, жарым саат, 1 саат башка нерсе менен аралаштырып окуганга караганда пайдалуураак болот экен. Силерге тиешелүү техникалык эмеси. Анан үн чыгарып окубаш керек экен. Силер бир чоңоюп калдыңар. 1-класстагылар үн чыгарып окучу эле. Азыр силер үн чыгарбай окушуңар керек. Сотка дегенде аябай неме болуп китепти дагы соткага чуккандай китепти да кучактап жүрөк кыса алып окуганды каалайм. Латвия эл жазуучусу Андрей Мартынович Убит. Дордун көзгөсү. Анын кары жаштын баарына бирдей кереги тиет. Орус эл акыны Василий Берминский. Немис окумуштуусу мектепте китеп окугандардын 3 түрү болот. Биринчиси жөн гана окуйт, экинчиси окуйт да түшүнөт, үчүнчүсү окуп түшүнүп, анын жазылбай калган жерин байкайт деген экен. Сүйүктүү окуучуларым, окуганыңарды түшүнүп, аны талдай билген окурмандар болоруңарга ишенемин. Көп окуган көптү билет демекчи, көп окуп көптү билгиле, китепти сүйгүлө. Китептин жардамы менен жакшы сүйлөөнү, башкаларды жана өзүңөрдү урматтоону, жашоого жакшы көз караш менен кароону үйрөнгүлө. Дүйнө таанымыңарды кеңейткиле, келечекте көптөгөн ийгиликтерди багындыргыла. Биздин сыймыл коноктор, сүйүктүү апалар, урматтуу аталар жана мектеп жетекчилиги, убактыңыздарды бөлүп бүгүнкү биздин чакан китеп белектерүү күнүнө арналган иш-чарабызга катышкандыгыңыздар үчүн сиздерге баш ийип таазим кылып, терең